Ассалому алейкум, ардактуу, кадырлуу замандаштар! Назарыңыздарда кайрадан эле «Ош реклама» YouTube каналы. Урматтуу көрүүчүлөр, бүгүнкү чыгарылышта биз сиздерге Кирпичный районунда жайгашкан «Эл Насип» курулуш компаниясы куруп берген көп кабаттуу элитный домдон сатыла турган бир бөлмөлүү батирди тартып көргөзүп, түшүндүрүп, бүт баардык маалыматын алып бермекчибиз. Анда жакшылап назар салып туруңуздар. Биринчиден, мен сиздерге адресин түшүндүрүп берейин. Азыркы учурда мен Кирпичный районунда турам. Бул жакты бүт баардыгыңыздар эле билесиздер. Ал эми бул көчөнүн аты болсо Мамыров көчөсү. Кирпичный районуна кантип келем десеңиздер, бул жакта болсо Ак Тилектин круговой жайгашкан. Ошол Ак Тилектин круговойунан сиздер бул жакты көздөй, Ноокатский подъемду көздөй, бул жака карап келип атканыңыздарда, ушул эле жолдун оң тарабында «Касиет» аталышындагы чоң ресторан бар. Андан өтүп, бул жака бир аз эле басканыңыздарда, жолдун оң тарабында «Асан Үсөн» аталышындагы чоң маркетти көрөсүздөр. Ал эми сатыла турган бир бөлмөлүү батир болсо мына ушул «Асан Үсөн» аталышындагы маркеттин жанындагы эле мына ушул көчөдө жайгашкан. Бул жакта көрүп атасыздар, тушта болсо көп кабаттуу домдор турат. «Эл Насип» курулуш компаниясы куруп берген. Ушул «Эл Насип» курулуш компаниясы куруп берген домдун алдына бара бериңиздер, ошол жактан дагы сиздерге бүт баардык маалыматын беребиз. Ал эми ушул эле Мамыров көчөсү менен сиздер дальше кете турган болсоңуздар, Ноокатский подъем тарапка карап бет аласыздар. Мына, ардактуу, кымбаттуу замандаштар, мен жанагы айтып аткан домдун алдына дагы келип калдык. Азыркы учурда биз бул жакта дворунда турабыз. Өзүңүздөр көрүп атасыздар, двору дагы кеңири, кенен экен. Бул жактарга кеңири машинаңыздарды токтотуп койсоңуздар болот. Сиздерде парковочный место боюнча такыр проблема болбойт, двору кенен. Бул жакта болсо скамейкалары дагы бар, жумуштан келип ушул жака отуруп сүйлөшүп отурсаңыздар болот. Ал эми бул жакта болсо өзүнүн детский площадкасы дагы бар, балдарыңыздар кеңири эки жака чуркап ойносо болот экен. Бул домду негизи «Эл Насип» курулуш компаниясы куруп берген, тогуз кабаттан турат. Ал эми сатыла турган бир бөлмөлүү батир мына ушул тогуз кабаттуу элитный домдун бешинчи кабатында жайгашкан. Андыктан сиздер сатыла турган бир бөлмөлүү батирге кириш үчүн мына ушул биринчи подъездге киресиздер дагы, бешинчи кабатка көтөрүлөсүздөр. Кана, жүрүңүздөр, ошол жактан дагы сиздерге маалымат беребиз. Мына, ардактуу, кымбаттуу замандаштар, сатыла турган бир бөлмөлүү батирдин алдына дагы келдик. Азыркы учурда биз подъездинде турабыз. Өзүңүздөр көрүп атасыздар, подъезди өтө сонун экен, таптаза. Бул жака сиздер сатыла турган батирге мына ушул лестница аркылуу чыксаңыздар болот, кааласаңыздар, бул жакта лифт кызматта экен, лифт менен дагы чыгып келсеңиздер болот. Подъездин көрүп атасыздар, бул жагы коридору өтө кеңири экен, кенен, сонун. Ал эми сатыла турган бир бөлмөлүү батир мына ушул тарапта. Азыр сиздерге бүт баардык маалыматын алып, көргөзүп, түшүндүрүп беребиз. Назар салып туруңуздар, ушул үйдүн ээси менин жанымда. Кандайсыз, эже? Жакшы, рахмат, өзүңүздөр? Жакшы. Ден соолук, иштер жакшыбы? Ооба, жакшы, өзүңүздөр иштеп атасыздарбы? Жакшы. Сатыкка койдуңуздар үйдү? Ооба, сатыкка койдук. Бир бөлмөлүү батир экен. Жалпы аянты канча болуп калат? 37 квадрат метр. 37 квадрат метр экен, жакшы, кенен. Бул жакта өзүңүздөр көрүп атасыздар, жакшы брондолгон бекем эшик коюлган. Ушул эшикти ачып, батирге кире беребиз. Киргениңизде деле оң тарапта кухня болуп калат, аялдардын экинчи офиси. Ал эми сол тарапта болсо конок бөлмөсү, а бул жакта болсо санузел жайгашкан. Жалпы аянты 37 квадрат метр экен. Алгач мына ушул конок бөлмөсүнөн баштай берели. Өзүңүздөр көрүп атасыздар, бул сатыла турган бир бөлмөлүү батирдин асты ламинат, дубалдары болсо моющий, жакшы обой менен чапталган, терезелери пластик, отопление бар. Ал эми потолок болсо натяжной потолок болуп калабы? Натяжной потолок экен, жакшы. Люстра коюла элекпи? Жок, люстра коюла элек. Жакшы. Жүрүңүз, артыман жүрө бериңиз. Бул жакта темир тосмолор дагы бар экен. Бул жакта өзүңүздөр көрүп атасыздар, өтө тынч. Бул жак дыйкан кыштак айылы болуп эсептелет. Жакшы. Жүрүңүз. Азыр сиздерге биз конок бөлмөсүн көргөзүп бердик, ардактуу замандаштар. Өзүңүздөр көрүп атасыздар, кеңири, кенен, жапжарык, сонун экен. Эжеке, айтыңызчы, бул жакта азыр телевизор, спальный шкафтар турат. Булар кандай, калабы, кетеби? Жок, ошол баардык мебель, техникалар калат. Бүт баардыгы калат? Баардыгы калат, ооба. Жакшы. Документ кимдин атында? Өзүмдүн атымда өткөрүп берем өзүм. Жакшы. Документинен проблема жок, а? Жок, проблема жок, техпаспорт бар. Жакшы. Мына, ардактуу замандаштар, бул бир бөлмөлүү батирдин эшиги мына ушундай, бүт баардыгы жакшы дизайндагы эшиктер коюлган. Баардыгыныкы окшош, мындай айтканда. Асты ламинат, бул жак кухня болуп калат. Дубалдарын көрүп атасыздар, жакшы моющий обой. Айнек терезелери пластик, темир тосмолор дагы бар экен, отопление бар экен. Жакшы. Холодильник бар жогу калат. Кухонный эмеректер дагы калат, а? Ооба, булар дагы калат. Хайтек деп атайын кылдыргам өзүм. Сонун аурасы таза үй. Бир жыл болду алганыбызга. Тез эле чоңойтуп атабыз да. Бир жыл болду тең, э? Ооба. Бул домду бүткөндө канча болуп калды ошондо? 2 жылдан өтүп калды да. Жаңы. 2 жыл болуп калды, ооба. Жаңы, свежий экен, э, жакшы. Бул жакта эмеректерди да көрүп атасыздар, газ печка, вытяжка, бүт баардыгы бар экен, холодильник. Ушул сатыла турган бир бөлмөлүү батирде эмнени көрүп аткан болсоңуздар, бүт баардыгы калат экен. Ушуну эске алыңыздар, ардактуу замандаштар. Азыр бул жак кухня болуп калды, бул жак дыйкан кыштак айылы. Жакшы. Баасын канча деп атасыз эми, эже? 35 000 доллар деп атабыз. 35 000 доллар. Ооба. Кирип эле жашайт да, бары жогу калат. Калат, таптаяр. Ооба, квартирага берсе деле болот. Кошуналарыбыз однокомнатный квартираларды 20 000ден берип атышат да. Однокомнатныйдыбы? Ооба. 20 000ге? Охо, жакшы экен. Мына жак болсо ажаткана болуп калат. Киргениңиздерде эле унитаз, стиралка, бүт баардыгы бар. Тоже стиралка тоже калат. Булар дагы калабы? Ооба. Болду. Дубалы, полу, бүт баардыгы кафель экен. Ал эми потолок болсо натяжной потолок, жарык бергич лампа коюлган, вытяжкасы дагы бар экен. Жакшы, бүт баардыгы калат экен. Жакшы. Баасын канча дедиңиз дагы? 35 000 доллар. 35 000 доллар. Кеми болобу? Сүйлөшөбүз. Бир аз түшүрүп бересиздер, э? Ооба. Жакшы. Обмен жолдору барбы? Жок, наличкага, потому что биз өзүбүз да чоңойтуп атабыз да. Только наличка. Только наличкага, ооба. Жакшы. Бул жагы болсо ванна болуп калат экен. Киргениңиздерде эле раковина, күзгү сол тарапта. Бул жакта ванна. Негизинен эле бүт баардыгы даптаяр экен, сонун. Жакшы. Баасы 35 000 доллар. Ооба. Кеми болот дейт. Обмен жолдору жок дейт, только наличка дейт, ардактуу замандаштар. Ушуну эске алыңыздар, только наличка дейт. Мебель, техникаларды клиент каалабаса, кичине түшүрүп берем. Калбасын өзүм алып келип жашайм десе. Бир аз түшүрүп берип таштап кетесиз, э? Ооба. Жакшы. Эми өзүңүздөр дагы келишип аласыздар, э? Жакшы. Болуптур, эжеке, анда ийгилик, жакшы сатып алыңыздар, э? Рахмат чоң сиздерге дагы. Мына, ардактуу замандаштар, мен сиздерге элитный домдон сатыла турган бир бөлмөлүү батирди тартып, көргөзүп, түшүндүрүп бердим. Эгерде кимиңиздер ушул сатыла турган бир бөлмөлүү батирге кызыккан болсоңуздар, бул жака үйдүн ээсинин номерин белгилеп коем. Өзүңүздөр чалып, сүйлөшүп, ушул жерге дагы келип көрүп, толук маалымат алып кетсеңиздер болот. Эми бул жагы өзүңүздөрдөн, өзүңүздөр аракет кылыңыздар. Анда эмесе, урматтуу көрүүчүлөр, мен бул чыгарылышты жыйынтыктайм. Баарыңыздарга ушундай жакшы үйлөр, жерлер насип эткен болсун. Сак саламатта калыңыздар, көрүшкөнчө.